سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatlı musulman bir tuğandar, hurmatlı telegörüçülөр. Azırgı uçularda, Kırgızstan mamleketi üstte bolup жатқан кейбір окуялар мындай зейинди кейтип адамды абдан капа кылат. Айрыкча өзү табиятында алдуу белдүү күчтүү жаралган эркектер баягы аялдын күйөөсү деп айтамбы, өзүнүн аялына мындай зулумдуктарды көрсөтүп, зулумдуктун туу чокусуна жеткен, айбанчылыкка, жапайчылыкка барган кылган иштерин көрүп мына кейит экенсиң. Бул негизи аял затына зулумдук кылуу, аял затына туура эмес мамиле кылуу шариятыбызда бул күнөө деп эсептелет. Анткени ал аял заты табиятында алсыз күчсүз жаралган. Ошол аял затына эркек негизи күйөөсү жакшы мамиле кылууга жана жакшы сөз сүйлөөгө баягы милдеттүү деп эсептелет. Ошон үчүн биз диний кызматкерлер, имамдар дайыма ошол нике салтанатында эки жашка баягы нике кыйып атканда көптөгөн маселелерди айтып беребиз. Аялдын укук милдеттери, эркектин укук милдеттери туурасында түшүндүрүп айтып беребиз. Андан кийин анан биз никесин кыйып, эки жаштын баягы баш кошууга нике салтанатын жүргүзөбүз. Мына ошондо айткан сөздөрүбүздүн кээ бирлерине мындай токтоло кетсек, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу жаштар түшүнүп алган жакшыраак. Негизи нике салтанатында шарият, ислам дини эркектин мойнуна 3 чоң милдетти илет. Эгерде эркек ошол 3 чоң милдетти аткарса, Кудайдын астында сооп табат, аткарбаса Кудайдын астында эң чоң күнөөкөр болот деп эсептелет. Ал милдет кайсы дегенде биринчиси ошол эркек өзүнүн жубайын алып аткандан кийин биринчи милдети нафака деп коет. Нафака дегенде тамак аш менен камыз кылуу. Ошол алып аткан жубайын курсагын тойгузуу, тамак аш менен камыз кылуу, аны багуу эркектин мойнундагы биринчи милдети деп эсептелет. Экинчи милдети арабтарда касват деп коет, кийим-кечек менен камыз кылуу. Ошол эркек өзүнүн жубайын жазкы, күзгү, кышкы кийим менен камыз кылуу, өзүнүн мындай алына жараша, дүйнөсүнө, байлыгына жараша кийим-кечек менен камыз кылуу эркектин мойнундагы экинчи милдети болуп эсептелет. Анан үчүнчү милдети эркектин ошол аялы эч кимге муктаж болбой тургандай, көз каранды болбой тургандай бир үй жай менен, турак жай менен, квартира менен камыз кылуу эркектин мойнундагы үчүнчү милдети болуп эсептелет. Биринчи милдети тамак аш менен камыз кылуу, экинчи милдети кийим-кечек менен камыз кылуу, үчүнчү милдети үй жай, турак жай менен, квартира менен камыз кылуу. Бул эркектин мойнундагы милдети деп эсептелет. Ошон үчүн эркектер өзүнүн алган жубайына жакшынакай шарттарды түзүп берсе, жакшы сөз сүйлөсө, жакшы мамиле кылса, өзүнүн жубайындай жакшынакай кылып, мына кийиндирип, ичиндирип, жакшынакай алып жүрсө, Кудай буйруса келечекте ошол эркектинден жаралган балдарына, кыздарына татыктуу эне боло алат. Ошон үчүн аялды карасаң, аялы болот, карабасаң, ал аял болбой калышы мүмкүн дагы, үй бүлө бузулуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу жаштар, негизи баардык эле аял заты эркектерге аманат деп эсептелет. Анткени Аллах Таала Адам алейхиссаламды жаратты. Адам алейхиссаламдын сол жак кабыргасынын эң үстүңкү кабыргасынан Хава энебизди жаратты. Мына ошондо Адам алейхиссалам бир күнү уктайт, түшүндө Хава энебизди көрөт. Адам алейхиссалам ошо түшүндө көргөндө эле ошол Хава энебизди жакшы көрүп калат дагы, өңүндө турса Хава энебиз Адам алейхиссаламдын баш жагында отурган болот. Анан ошондо Адам алейхиссалам Кудай Тааладан сурайт: "Эй Аллахым, бул ким?" дейт. Ошондо Аллах Таала айтат: "Эй Адам, бул менин жараткан уургачы пендем Хава" дейт. Ошондо Адам атабыз сурайт: "Ким үчүн жараттың?" дейт. Ошондо Аллах Таала айтат: "Эй Адам, ким аманат кылып алам десе, ошого берем" дейт. Ошондо Адам алейхиссалам Хава энебиздин колун Аллах Тааладан аманат кылып сурап алган экен. Демек баардык аял заты эркектерге аманат деп эсептелет. Кимде ким бир кызга үйлөнгөн болсо, ошол кыз аманат болуп эсептелет. Аманатка кыянат кылбаш керек. Мунафыктын 3 белгиси бар. Сүйлөсө жалган сүйлөйт, убада кылса аткарбайт, аманатка кыянат кылат дейт. Ошон үчүн баягы 2 жүздүү болбой, алгандан кийин келечектерге мындай татыктуу, жакшы мамиле кылуу, аны жакшы карап багуу, бул эркектин мойнуна милдет экенин биз эркектер унутпашыбыз керек. Анан пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам өзүнүн хадисинде айткан, нике 3 түргө бөлүнөт деген. Биринчиси кумары күчтүү, зинага барып коем деп коркса, ал эркекке үйлөнүү шарият боюнча важип деп эсептелет. Ал сөзсүз түрдө үйлөнүш керек. Зинага, күнөөгө барып коем деп корксо. Экинчиси кумары орто болсо, анда эркектерге үйлөнүш шариатта сүннөт деп эсептелет. Ал эми кулк мүнөзү чатак, бакпай, аялды кордогон, мыкаачы адамга үйлөнүш шариатта макруу деп айтылат.
Ошон үчүн урматтуу мусулман бир туугандар, келинчекти алганы багыш керек, караш керек, баардык шарттарын түзүп бериш керек, анан жакшы мамиле кылыш керек. Ошондо баягы сен алган жубайың сага баягы түбөлүктүү жубай боло алат. Эми урматтуу мусулман бир туугандар, эркектин милдеттери бар. Өзү аялдын да укук милдеттери бар, эркектин да өзүнүн укук милдеттери бар. Эркектин милдеттери кайсы дегенде, эркектин эң биринчи милдети аялынын туура эмес иштерине эркек сабырдуулук менен мамиле кылыш керек. Урматтуу жигиттер, үйлөнгөндөн кийин ошо жубайың, келинчегиң мындай түшүнбөй, билбестиктен, түшүнбөй бир туура эмес иш кылып койсо, ошого сабырдуулук менен мамиле кылыш керек. Анан көп эркектер өзү негизи эркек табиятында алдуу белдүү күчтүү жаралган. Аял заты табиятында алсыз, күчсүз, нажик жаралган. Анан кээ бир эркектер аялды туура эмес иш кылып койсо, сен ушуну атайлап кылдың, билип туруп кылдың деп колу менен буту менен чаап, уруп, теп, же болбосо жанагы азыркы биздин Кыргызстанда болгон жаман зөкүрдүн окуясы болду. Өзүнүн келинчегинин кулактарын кезип, мурдун кезип, бул деген айбанчылык, бул деген жапайычылык, бул деген ошол зөкүрдүн, зулумдуктун туу чокусуна жеткен бул жаман көрүнүш. Будан Кудай сактасын. Ошон үчүн урматтуу жаштар, негизи келинчекти алгандан кийин аны багыш керек, караш керек, ага зулумдук кылбаш керек. Анткени эркек табиятында алдуу белдүү күчтүү жаралган. Аял заты өзү табиятында алсыз, күчсүз, назик жаралган. Аял затына назик, жакшы, жумшак мамиле кылууга биз бага милдеттүүбүз деп эсептелет. Ошон үчүн эркектин эң биринчи милдети аялдын туура эмес иштеринде мындай сабырдуулук менен мамиле кылыш керек. Эгерде сабырдуулук менен мамиле кылбасаң, анда жашоо болбойт. Анда бактылуу жашоо болбойт. Анда үйдө күнүгө ызы чуу, чычатак, жаңжал, уруш, талаштар боло берет. Ошон үчүн эркек дагы мына аялдын мындай кылып койгон иштерин териштирип, сурап, мындай сабырдуулук менен мамиле кылса, үй бүлө бекем болот дагы, түбөлүктүү болот, анан бактылуу жашоо болот. Анан мындай келинчегиң бир иш кылып койсо, сен ушуну атайлап кылдың, билип туруп кылдың деп колуң бутуң менен чаап жиберсең, уруп, тээп жиберсең, эгерде боюнда боло турган болсо, сенин урпагыңды уланта турган, сенин урук тукумуңду уланта турган балдарың ден соолугу жок төрөлүп калат, ден соолугу начар төрөлүп калат, ден соолугу кемтик төрөлүп калат, начар балдар төрөлөт, алсыз балдар төрөлүп калат. Ошон үчүн эркектер эч убакта аялдарга кол көтөрбөш керек. Ал кол көтөрүү баатырлыкка жатпайт. Ошол аялды багуу мына ушул баатырлыкка жатат деп эсептелет. Бул биринчи милдети. Экинчи милдети эркектин өзүнүн аялынын алдында өз убагында төркүнө жөнөтүп туруу, бул эркектин экинчи милдети. Эми бирөөнүн үйүнө бүлө болуш өтө кыйын. Байкуш кыздарга кыйын. Ошол эрезеге, балагатка жеткенден кийин 18 жаштан кийин турмушка чыга турган болсо, анда ошол үйгө көнгөнчө, ошол үйдүн баягы кайненесинин мамилесине көнгөнчө, ошол үйгө көнгөнчө, ошол күйөөсү эркек ошол аялды ата-энем сагындым, бир туугандарымды сагындым дегенде келинчегин өз убагында төркүнө жөнөтүп туруш керек. Бул кусалык деген жаман нерсе, ойлонуу деген жаман нерсе, бирөөнүн үйүнө бүлө болуш өтө кыйын. Көнгөнчө ошол эркек өзүнүн жубайын өз убагында төркүнө жөнөтүп туруу бул экинчи милдети деп эсептелет. Муну эркектер камсыз кылыш керек. Эгерде эркек өзүнүн жубайын өз убагында төркүнө жөнөтпөсө, анда кусалык айынан, сагынычтын айынан, аялдын дагы келинчегинин оозунан ар кандай жаман сөздөр дагы чыгып пайда болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн чыгарбаш үчүн, пайда кылбаш үчүн өз убагында төркүнө жөнөтүп туруу бул эркектин мойнундагы экинчи милдети деп эсептелет. Анан үчүнчү милдети аялынын ата-энесине, бир туугандарына жакшы мамиледе болуш керек. Урматтуу жигиттер, урматтуу эркектер, өзүңөрдүн ата-энеңерди кандай сыйлап урматтасаңар, аялыңардын дагы ата-энесин, бир туугандарын ошондой сыйлап урматтагыла. Ата-эне деген ыйык болот, бир тууган деген ыйык болот. Пайгамбарыбыз хадисте айткандай, ким өмүрүнүн узун болуусун кааласа, ырыскысынын кенен болуусун кааласа, анда бир туугандар менен болгон мамилени бекем кылсын дейт. Бир туугандарына жакшы мамиледе болсун дейт. Бир туугандар менен карым-катнашта болсун дейт. Ошон үчүн ата-эне, бир тууган деген ыйык болот. Тияктагы, бияктагы баардык ата-энелерди, бир туугандарды өзүнүн ордуна коюп, сыйлап, урматташ керек. Пайгамбарыбыз хадисте айткандай, анзилун наса маназилахум дейт. Адамдарды өзүнүн ордуна коюп, сыйлап урматтагыла дейт. Ата-энеби, ата-эненин ордуна коюп, сыйлап урматта. Бир тууганбы, бир тууганды өзүнүн ордуна коюп, сыйлап урматта. Үй бүлөңбү, үй бүлөңдү өзүнүн ордуна коюп, сыйлап урматта. Келинчегиң, жубайыңбы, аны өзүнүн ордуна коюп, сыйлап урматта. Ар бир адамдын өзүнүн сый урматы болуш керек. Ошондо адам өзүнүн мындай адамдык касиетин сактап, адамдар менен жакшы мамиледе боло алат. Бул үчүнчү милдети. Анан урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу мусулман бир туугандар, эркектин төртүнчү милдети аялына жакшы мамиледе болуш керек. Туура мамиледе болуш керек. Жакшы мамиледе болуш керек, жумшак мамиледе болуш керек. Пайгамбар хадисте айткандай, эркектерге айтат: "Эй эркектер, силердин эң мыктыңар, эң жакшыңар, эң кайрымдууңар ким?" дегенде пайгамбар айтат: "Аялдарына жакшы мамиле кылгандар, аялдарына жакшы сөз сүйлөгөндөр,
жакшы мамиле кылгандар, жардамдашкандар, аялынын колунан алып оор нерсени көтөрүшүп жардамдашкандар, аялына мындай жумшак, жакшы сөз сүйлөгөндөр ошол эркектердин эң мыктылары деген. Анан пайгамбар мен эркектердин арасында мен эң жакшысы менмин, анткени мен өзүмдүн үй бүлөмө эң жакшы мамиле кыламын деп пайгамбар хадис айткан. Ошон үчүн урматтуу мусулман бир туугандар, аялдарга жакшы мамиле кылып, жакшы сөз сүйлөп, өзүнүн келинчегине жардам берген эркектер бул эркектердин эң мыктысы, эң жакшысы, эң кайрымдуусу деп пайгамбарыбыз бекер айткан эмес. Анан бизден ондай түшүнүк бар. Эгерде эркек өзүнүн аялына жардам берип, bir kir жууп атса, же болбосо идиш аяк жууп атса, же болбосо үйдө bir пылесос кылып атса, эркектин айбаты кетип калыптыр деп мындай туура эмес bir баа беришет да. Кыргыздарда ушундай жаман bir кулк мүнөз, жаман bir адаттар болуп калат да. Бул туура эмес. Негизи эркек өзүнүн келинчегине, өзүнүн жубайына каяктан болсо да, кандай нерсе болсо дагы жардам берсе, Кудай буйруса, үй бүлө бактылуу, үй бүлө баягы бекем болуп эсептелет. Мен айтаар элем, ошол келинчегине жардам берип, келинчегин менен ханыш-адай карап, жакшы мамиле кылса, Кудай буйруса, ал эркек эркектердин эң мыктысы, эң мындай жакшысы деп эсептелет. Анан урматтуу мусулман бир туугандар, баягы аялга жакшы мамиле кылууда аялдын да көңүлүн көтөрүп туруш керек. Сен мисалы Меккеге барган жакшы көрөсүң, келинчегиңди алып бар. Умрага бар иш алган жакшы көрөсүң, умрага барып кел. Дубайга алып бар, көлүк алып бар, Асламапка алып бар. Каяка болсо дагы сен өзүң көңүл ачкандай кандай жакшы көрсөң, келинчегиңди дагы ошондой кылып өзүң жаныңда алып жүрүп, анын дагы көңүлүн көтөрүп турушуң керек. Ошо келинчек менен ойнош керек, келинчек менен тамашалаш керек, келинчек менен чуркаш керек. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам өзү 54 жашында Айша энебиз менен бирге чуркап жарышкан дейт. Анан бизде азыр 54 жаштагы адамдарды келинчеги менен чурка десең айтат да, мен жиндиминби деп жооп берет. Бул жинди эмес. Ал өзүнүн келинчегин көңүлүн алуу, анына көңүлүн көтөрүү бул эркектин мойнундагы милдети. Анан ондай түшүнүк бар, келинчекти алгандан кийин аны үйдө багыш керек, үйдө камап салыш керек деген. Ал туура эмес. Баягы Чубак ажеге айткандай, бул келинчекти үйгө багып камап коюу бул капастагы жымчык эмес. Келинчек дагы сендей жаны бар, сендей акылы бар, сендей денеси бар, сендей анын да көңүл көтөргүзү келет. Ошон үчүн келинчектер да өз убагында мындай сапарларга алып чыгып, эс алуу жайларга алып барып, көлдөргө алып барып киринтип, Арсаламапка алып барып көңүлүн көтөрүү, бул дагы эркектин мойнундагы милдети. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам хадис айткандай, ма акраман ниса илля каримун, ма аханан ниса илля лаимун. Аялдарды кайсыл эркек сыйлап урматтайт дегенде, кулк мүнөзү жакшы, адеби жакшы, кулк мүнөзү жакшы эркек гана аялын сыйлап урматтайт деген. Пайгамбар хадисте айтат, ма аханан ниса илля лаимун. Аялдарды кимдер кордойт дегенде, кулк мүнөзү чатак, адеби жок, мүнөзү жаман эркектер гана аялдарды кордойт дейт. Ошон үчүн жана кулак мурдун кезип аткан эркектер бул кулк мүнөзү жаман, чатак. Ошон үчүн мен кыздарга айтаар элем, урматтуу кыздар, урматтуу жаштар, мына 18 жаштан жогорку кыздарга мен айтаар элем, турмушка чыга турган болсоңор, жигиттин мына мүнөзүнө карагыла, адебине карагыла, жүрүм турумуна карагыла, тарбиясына карагыла. Ал сенин укугуң болуп эсептелет. Анан баягы колунун акчасы болсо эле, минген машинасы мыкты болсо эле, анан ушу менен бактылуу болуп кетем деп ойлобо. Мүмкүн ал жана кулак кескич, мурун кескич болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн кыздар дагы тиеп атканда тандоого укугу бар шариатта. Эркек да тандап үйлөнүш керек, аял да тандап турмушка чыгыш керек. Бул эки укук тең эркек аялга бирдей берилген деп эсептелет. Өзүнүн келинчегин бир уруп чыгып, мен коркпойм, мына көргүлө, мен эркекмин деш, ал мусулманчылыкка дагы, ал эркекчиликке да жакпайт. Өзү мусулманмын десең, нак эркекмин десең, ошол аялыңды бак, кара, татыктуу мамиле кыл. Анан мен жаштарга айтаар элем, урматтуу жаштар, урматтуу жаңы үйлөнгөндөр, үй бүлө күткөн эркектер, ошол аялыңды мындай кетирбей бактылуу болуп жашаймын десең, эркек тараптан эки нерсе болсо, ошол аял менен бактылуу жашайсың, аялың эч убакта төрткүнүнө кетпейт. Биринчиси, жакшы сөз сүйлө. Экинчиси, жакшы мамиле кыл, келинчегиң сенден кетпейт. Эч убакта кетпейт. Сенин байлыгың, бийлигиң, долларың, акчаң, машинаң таразанын бир жагына кой, эркектин оозунан чыккан жакшы сөз менен жакшы мамилени таразанын экинчи жагына койсоң, ошол тараза өйдө болуп кетет дейт. Ошон үчүн эркектер аялдарга жакшы мамиле кылсаңар, аялдар үйдө бактылуу болсо, жакшы жашаса, үйдө жакшы жашоо болот.
бактылуу жашоо болот. Эркектин жүзү жарык болот, эркектин маанайы ачык болот. Анан аялың жакшы болбосо, аялың жакшы мамиле кыла албасаң, ал аял сенен ашып жүрөт дагы, жаман мамиле кылат, үйдө бактысыз жашоо болуп калат дагы, адам жашоодо кыйналып калышы мүмкүн. Ошон үчүн келинчектерге жакшы мамиле кылайлы, алардын анча-мынча кыялларына эркек сабырдуу эле болуп койсо, иншалла үй бүлө бактылуу болот. Чыныгы эркек аялыга эрегишпейт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.